Мекендештер, арбаңыздар, Кудай буюрса, мына Нуркыз деген супсулуу кызыбыз абдан көпкөн күткөн, мекендештери күткөн долбоорду Москва жергесине, Бишкектен Москвага алып келдик. Үй тууралуу көпчүлүк мекендештер Россия Федерациясында иштеп жүрүп, мекенден үйлүү болсом дейт. Ошон үчүн көптөгөн курулуш компаниялары менен сүйлөшүп туруп, этегинде ошо БРК курулуш компаниясы менен сүйлөшүп, мекендештерге биринчи төлөмү жок, 5 жылга рассрочка менен жакшынакай долбоорду алып келдик. Ал долбоордон тышкары ушул биздин компания Нуркуз деген сулуу кызды биз менен чогуу жөнөтүп ийди. Отдел продаж ачтык Москва жергесинен, Марксистская метро 3, строение 1ден, экинчи этаждан. Телефон номерлерин мен алдына жазып коем. Анан кийин көптөгөн мекендештер бизге суроо жооп суроолорду берип атат. Ошонун баардыгына жооп берип отурбай эле, ошо видеону запись кылып туруп, бүт суроолордун бүт баары ошо биздин сатуу бөлүмүнүн Кыргызстандан келген жетекчиси. Бирок Нуркыз бизге 10 эле күнгө келди. Биздин бияктагы сатуу бөлүмүндөгү жигиттерди, кыздарды бизди үйрөтүп, тажрыйбасын бөлүштүрүп, кайра кетет. Бирок Бишкекте байланышта болуп турат. Ошол боюнча бүгүн суроо жок, Нуркыз. Дагы жолу саламатсыздарбы! Чакырууга чоң рахмат. Буюрса, аман эсен келип алдым. Бул жакта уже көбүнчө квартиралар сатылып баштады, сатылып кетти деп айтсам болот. Көрүшүүгө кубанычтамын. Эми суроолорго жооп берүүгө аракет кылам. Ну, биринчиден, суроо эмес, түшүндүрмө. Мекендештерге биринчи төлөмү жок 100 батирди сатабыз деп ошо БРК компаниянын жетекчилиги менен сүйлөшкөнбүз. Ошонун бүгүнкү күндө канчасын саттык? Буюрса, 50дөн ашыгы кетти, 60ка жакындап калды, 60 болуп калды. 60ка жакындап калды. Ошон үчүн дагы ошо 40тан ашуун бизде батир бар. Ошол экини азыр биринчи төлөмү жок алсаңыздар болот, биринчи төлөм менен алсаңыздар болот. Ошо бааларын азыр бир сире эсептей кетели. Кандай условия менен? Негизи 30% башкы төлөм менен алганда сиздер кандай болуп калат? 2 жылда батир даяр болот. Рассрочкасы болсо 5 жылга дагы кала берет да, бөлүп төлөө мөөнөтү. Экинчи вариант бар: 15% башкы төлөм менен аласыздар. Ал жакта бөлүп төлөө мөөнөтү ошондой эле 5 жылга калат, бирок батир уже 3 жылда даяр болуп калат. 3 жылда даяр болгону бар жана 3,5 жылда. И без первоначального взноса, башкы төлөмү жок. Бул жакта уже 4 жылда квартира даяр болот, 5 жыл рассрочкасын бир жыл жашап төлөй бергенге да мүмкүнчүлүк болот. Жакшы вариант. Бул жакта ошондой эле квартира, мисалы, 2 жылда даяр болуп калды, 3 жылын арендага берип койсоңуз болот. Ал жакта аренда уже өзүн өзү актай берет да, өзүн өзү. Төлөгөнгө да жеңилирээк болуп калат. Ошондо биринчи төлөм менен эгерде 30% киргизсеңер, божомол менен бир бөлмөлүү батирдин баасы 950 доллардан, 15 пайызды менен төлөсөңүздөр биринчи төлөмдү, анда батирдин баасынын квадраттык метри 990 доллар болуп калат. Үчүнчүсү без первоначального. Без первоначального взноса 1050 доллардан болуп калат бул жакта. Бул божомол менен ошо квадратный метрин, бир бөлмөлүү квартиранын төлөгөндө, биринчи төлөмүн төлөсөңүздөр, 39 800. 39 800 сом болуп калат. А рубль менен уже эсепке алганда 36 000 рубльдан болуп калат. 36 000. Эгерде биринчи төлөмү жок болсо, канча болуп атат азыр бизде? Эгерде биринчи төлөмү жок, бул 57 000 рубльдан болуп калат азыркы учурда. 57 000. Бул жанагы 41 квадратный метри. Эгерде 49 болсо, бир аз кымбатыраак. Бир аз кымбатыраак болуп калат. Вот ошондо. Анан кийин, соответственно, эки бөлмөлүү квартиралар канча квадрат бизде? Бизде эки вариант бар. Эки бөлмөлүү студия, евро двушка деп коет, 49 квадратный метр болот. Ал жакта экинчи вариант полноценная двушка, 69 квадратный метр. 69 квадрат. И ошондой эле трехкомнатныйлар бар, ал тоже 69 квадратный метр. И эң чоңу бул 99 квадратный метр. Бул четырехкомнатный квартира? Трехкомнатный болуп калат. Трехкомнатный квартира. Бизде эмнегедир, вот Бишкектен Нуркыздын айтымы боюнча, көп мекендештер бир бөлмөлүү квартираларды алыптыр. Азыр ошол турак жай 4000ден ашык квартира, батир сатылып атыптыр. 700дөй квартира уже Бишкекте сатылды, э? 3 жуманын ичинде 700дөн ашык батир уже сатылып кетти бул жакта. Биздин ой боюнча, жарым жылдын ичинде уже бүт батирлер уже сатуу болуп калат да. Анан кыстырба, бул жерде азыр 5 жылга деп атабыз, бирок 5 жыл эмес, азыр 60 ай эмес, азыр 59 ай болду. Февраль айында 58 ай болот. 58 ай болот. Анан февраль айында болсо ошол тиги курулуш компания дагы 50 долларга баасын кымбаттатабыз деп атат. Ошол себептен мекендештер жетишип калла дейбиз, туурабы? Январь ичинде алууга аракет кылсаңыз болот. Анан эгерде февралга болуп калса, уже 50 долларга кымбаттап калат. То есть жана без первоначального взноса 1050 доллар эмес, а уже 1100 доллардан болуп калат да. И рассрочканын баасы да уже көбөйүп калат, кыскарып калат. Эми турак жай боюнча кандай жайгашкан, кайсыл жерде, канча гектарга жайгашкан, эмне бар, бүт баары ошо боюнча. Бүт баарын маалымат айта кетейин. Бул жакта негизи көбүнчө суроо берет: локация кайсы жерге, автобус жакынбы, центрге жете алабыз деп. Бул жакта, Москвада жашап, көбүнчөсү коркуп калган окшойт. Ал жакта, ооба, баары жакын. Эми көбүнчөсү ЦУМ, ГУМ, Москвада ЦУМ, ГУМ центр болсо, бизде деле ЦУМ, ГУМ ошо центральный жак болуп калат. ЦУМ, ГУМдун ичинен биз 10 мүнөттө жетебиз, 5 мүнөттө Аю Гранд тарапка жетебиз. Бул Восток 5-району, көбүнчөсү биле кетет. Восток 5тин эле улантысы кетет да. 18 гектар жер кызыл китепте, бүт разрешительный, правоустанавливающий документтери бар. Эми биринчиден, градостроительное заключение, паспорт объекта реестринен өткөн. Анан бул жакта ичинде мектеп, 1500 орун окуучуларга берилет, детский сад, поликлиника, торговый центр, өзүнүн паркы болот да. То есть концепциясы боюнча бүт керек нерсенин баары ичинде болот. Өзү квартиралар боюнча бир ячейкалар менен бөлүнөт. Бир ячейкада 733 батирден, в среднем бир блокто 88 батирден кетет. Ар бир ячейканын ортосунда детский площадкалар болот да, то есть балалар ойной турчу жайлар, отуруп эс ала турчу жайлар, эгерде балдарыңыз болсо, коляска менен басып өтө турчу жайлар бар. То есть все для вашего удобства. Анан ичинде, получается, өзү премиум классты биз ушундай эле салабыз да. То есть высокие потолки, потолоктор 3-3 метрден болот. 3-3 метр. Сдача ПСО кетет. Көбүнчө сурайт, ПСО бул кандай болуп калат? Бул песчано цементная стяжка стен болуп калат, кара шыбак, стяжка полов, эшик терезесин коюп беребиз, терезелери стандартный кетет, жакшы бронированный эшик коюп беребиз. Электромонтаждык жумуштар эшикке чейин тартылган болот, дальше уже өзүңүздөр тартып аласыздар. Газовый индивидуальный котел турат. Эми көбүнчө объекттер бар, мисалы, бир объектке бир эле котел коюп коет да, то есть ичинен муну настраивать нельзя. Бул жакта башкача болуп калат: ичинен ар бирге индивидуально. Эгерде вдруг эс алууга учуп кеттиңиз, алыс жака кетип калдыңыз, мисалы, өчүрүп коебуз, счетчик жүрбөйт, соответственно, ага дагы акча төлөбөйбүз да. Трубалар чыккан болот, дальше уже санузелдерин бүт өзүңүздөр кошо аласыздар, ушундай болуп калат. Бул жерде айта кетчү нерсе, негизи Бишкекте азыр газификацияга толугу менен 2030-жылга чейин өтөбүз деп эми жетекчиликтер айтып атат, өлкө башчылары. Газпром дагы чоңдогон акча Кыргызстанга ошол тиги газификацияны өткөрүү үчүн аябай жакшы. Ошондо жанагы смог деген проблема, кудай буюрса, эми 30-жылга чейин толук жоголот деп ишенебиз. Анан мекендештер, көп учурда ушу биздин турак жайды, Восток 7 турак жайын башка компания менен салыштырып атат тигилерге караганда. Эми биринчиден, астынан суу чыкпайт бизден. Астынан суу чыкпайт, эми кургак жай бул жакта. Ошондуктан 14төн 18 этажга чейин курууга уруксатыбыз бар да, кызыл китепте указанный болот ал маалымат. Экинчиден, материал качествосу премиум класска жакын, комфорт класс туурабы, эконом эмес башка турак жайга окшоп. Бул деген эми комфорт плюс класс и бизнес класска жакын болуп калат. Бизнес класстагы да үйлөрүбүз бар, Е ячейкалар деп бөлүнөт. Анан негизи куруу тармагында бөлүнөт да үйлөр. Биздики монолитный каркас болот. Мисалы, панельный үйлөр бар, алар эми дубалдары жукараак болот, кичине суугураак болот. Биздики панель эмес. Панель эмес, монолитный каркас болот. Каркас болгондо кандай? Бүт жагынан каркастар кошулат, ортосунун баары наполнение автоклавный газоблок болот. Газоблок өзү да бөлүнөт. Эми көбүнчөсү газоблок кирпичтен да жакшы. Просто Ютубка можно написать там газоблокку же кирпич, конечно, газоблок деп, бүт критерийлер боюнча чыгат. Москванын баары эле, бул Москва Ситинин баары эле ушул газоблоктон курулган. Дубай бүт газоблоктон, Эмират бүт газоблоктон. Бүт газоблоктон курулган. Кыргызстан эле эски кирпич деп эле. Эми анан ичинде ошондой эле пеноблок деген материал бар. Пеноблок эми бул жанагы баткактан чогултуп койгондой кургатылбайт, жөн эле жасап туруп эле коюп коет, өзү кургайт да. Ал оорураак, анан нымыраак болот. То есть биздики пеноблок эмес, биздики газоблок. Автоклавный газоблок. Автоклавный. Ал деген определенный температурадан сжатие менен жасалат, ошо менен жеңил, жылуу, анан качественный болот да, вот. Кудай буюрса, отдел продажды ачтык. Биринчи мекендештер келип, келишим түзүп кетип атат. Азыр дагы Нуркыз айым бизге среда күнгө чейин биз менен чогуу болот. Кимдер Нуркыз айымга келип кетем десе, жолугуп кете бергиле, пожалуйста. Өзүбүз дагы болобуз. Бул долбоордун ошол мен жеке өзүм расмий өнөгү катары Россия Федерациясынан ушул жумушту алып барып атам. Кудай буюрса, бул жакшы мекендештерге шарт түзүп беребиз деген ойдобуз. Көптөгөн мекендештерди үйлүү кылабыз деп. Мисалы үчүн, мамлекеттик ипотекалык компания бар, тилекке каршы, алар ушул 50 пайызын сурап атат. 50 пайызды бир да мекендешибиз күчтөй албайт. Ошон үчүн башка абройлуу курулуш компанияларга чыгып туруп. Бул компания болсо абройлуу компаниялардын бири. Бишкекте бүткөн бир нече объектиси бар, элдер жашап атат. Андан тышкары, азыркы учурда Бишкекте эки чоң бизнес борбор куруп атат. Кызык болсо, мен да азыр киргизетем. Абсолют, анан кийин Триумф. Триумф деген. Байтикте, Байтик Ресорт деген абдан премиум класстагы, абдан жакшынакай клубный комплекс. Клубный комплекс куруп атат. Эми аяктын баасы сиз менен биздин чөнтөгүбүзгө, менин оюмча, азырынча туура келбейт, келечекте туура келиши мүмкүн. Азырынча вот бизге ошо экономдун баасы менен, бирок бизнес класстагы үйлөрдү ушул жерден тартуулап атабыз. Дагы кошумча сөздөр барбы? В целом компания боюнча уже давно на рынке, 10 жылдан ашык иштейт. Ошондой эле Алма Ата шаарында эки жилой комплекси бар. Анан бизге премиум класс дегенде көбүнчөсү мындай түшүнбөйт. Мисалы, бизнес центр Абсолют өзү уже бүтүп калган, азыр фасадный жумуштар бүтүп, буюрса, жакында тапшырабыз. Ички стяжкаларын бүт кылып туруп, white box тармагында, ну, берилет бул үйлөр. Ал жакта, мисалы, биринчи этаждарын 4000 доллардан саттык, экинчи этаждарын 3500 доллардын бир квадрат метринде. Бул жакта именно эмне үчүн силерди көп билбейт деген суроо бар. Биз деген көбүнчө учурда именно инвесторлор менен иштешебиз. Ал жакта эми элдер менен баягы иштешүү мүмкүнчүлүгү болгон эмес да буга чейин. Именно инвестор менен көбүнчө учурда иштешип калганбыз. То есть курулуш компанияда акча бар. Анан бул жерден дагы кошумча айтып кетчү нерсе: мекендештер, отдел продажага келип, толук маалыматты ошол жерден ала бергиле. Анан договор долевого участия түзүлөт. Договордун негизинде биринчи төлөмдүн ошо түзүп аткан жерден, демек, Москвадан биринчи төлөмдүн тыйынын, биринчи айыныкы, допустим, бияктан төлөйсүздөр. Калган айда болсо компания өзү силерге QR код берет. Ошол QR кодду М Банк аркылуу же Бакай банк аркылуу эле QR кодко кирип, өзүңөрдүн счетуңарга салып эле, ошо компаниянын счетуна прямой түзөсүңөр. Ошондой маселеси. Анан кийин 30%дан ашкандан кийин, 30%дан төлөмү ашкандан кийин ар бир документти госрегистрден ар бир мекендештерге прикреплять, өзүнүн атына госрегистрден каттап коебуз, туурабы? Ооба, нотариальное заверение госрегистрдан өткөрүп беребиз обязательно. 30%га чейин, 30%га, 30%дан кийин. 30%дан. Да, кыскасы, ошондой. Февраль айынан баштап дагы кымбаттайт деп атат 50 долларга, андан ары дагы кымбатташы мүмкүн. Бул инвестиция катары дагы азыр алып коюп, кийинчерээк, азыр мисалы үчүн квадратный метр 950, 1500 болсо, кийин жок дегенде үй бүткүчөктү бир 300 доллар кошулабы үстүнө? 300 доллар. Эми азыркы учурда, мисалы, 1050дөн алып атасыз. Бул райондо азыркы көп компаниялар салып жатат. В среднем котловандан 1100 минимальный, 1200дөн сатылып жатат. Азыр эле котловандан башка курулуш компаниялар ошол райондон 1200дөн сатып атат. Биздики 1200дөн сатып жатышат. Азыркы учурда эми спокойно 1300, 1200 сатканга болот. Даже бир жылдан кийин можно перепродать. Можно перепродать. Көбүнчөсү эми биздин перекупщиктер деген бар, алып туруп, ушундай көп алып туруп, бир жыл, 2 жылдан кийин алып саткандар көп да. Акча Бул инвестицияга аябай жакшы. Эми акчаңар болсо, кошуп сала бергиле. Толук сөздөр барбы дагы? Эми бул основной моменттерди толук айта кеттик го дейм. Сиздерге чоң рахмат, күтөбүз сизди сатуу бөлүмүндө. Көрүшкөнчө, мекендештер! Кудай буюрса, мындай долбоорлорду жакшынакай кылып, кудай буюрса, кошуна болобуз. Баарыңарды офиске толук маалымат алганга чакырабыз. Бүт номерлер астында жазылып турат, чала бериңиздер. Көрүшкөнчө, сак саламат болуңуздар, көрүшкөнчө! Урматтуу мекендештер, биз эки ири долбоор менен иштеп жатабыз. Биринчиси бул мекендештерге сим карта тартуулоо. Кайрымдуу мекендеш долбоордун өкүлдөрү 300 рубльдан турган, чыныгында безлимиттик тарифти силерге сунуштап жатат. Жеткирүү кызматы бар, Госуслугидан биометрикадан жардам берет. Сурап берүү телефондору: +7 900 144 14 14.